Ош шаарында катуу жааган жаандан улам жашоочуларга таза суу берүү үзгүлтүүгө учурап жатат. Бул ирет өчүрүүлөр дем алыш күнгө туш келип 2 күнгө созулду. Алдын ала суу камдап албаган тургундар жашоо тиричилигине суу таппай айласы кетти. Мындай жагдай өз кезегинде бийликке болгон сынды күчөтүп, таза суу маселесин тез арада чечүүнү талап кылышты. Ал ортодо жергиликтүү бийлик суу тынымсыз өчүрүлүп жаткандыгы үчүн кечирим сурап, кайрылуулардын негизинде шаардын кичи райондоруна атайын унаа менен таза суу жеткирүүнү колго алышты. Эми Кудай буйрса, ушул сууну ким акча бөлүп сууга, ошол сууну кылбаган инсандар буйрса жакын ортодо жоопкерчиликке тартыласыңар. Ошо биз урматтуу Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, ушул суу жактагы коррупцияны иликтесеңиз, Кудай буйрса, көп адамдар чыгат бунун артынан. Бир жамгыр жааса токтото берсе, анан чоң шаар болсо бул жер, жамгыр жаады деп эле токтой берсе билбейм кандай болот. Жамгыр жай берет да, ой. Ошого эми жакшы кылып, ошо көп өчүрбөсө деген талап. Малым болгондой, Ошто таза суу Акбара дарыясынан ачык суу сактагы чыкмасы менен берилет. 21 майда Папан айылындагы жылгалардан келген селдин кесепетинен Акбара дарыясы лайланып суу берүү токтотулган. Бүгүн 23 майда кала тургундарынын 95% суу менен камсыз болду. Ош шаарынын вице-мэри Сонунбек Жунуспаев жаралып жаткан оор кырдаалды жөнгө салуу максатында Азербайжан мамлекетинин Баку шаарына барып сууну тазалоого фильтр алып келүү пландалып жатканын билдирди. Эмне үчүн дегенде Папантан сел келгенде кечекинде ал аргасынан өчүрүүгө туура келет. Себептегенде биз азыр мен жакында ушул Баку шаарына кеттебиз. Биз фильтрлерди алып келүү маселесин койтабыз. Эгерде биз фильтрди койгон болсок, ошондо гана 100% чечилет. Бул боюнча азыр мэрибиз республикалык бюджеттен азыр каражат алып сүйлөшүп атат. Биз азыр пока мына 2-4 баштай беребиз. 2 километр 400 метрге суу турба тартып барабыз. Ошондо шаарда жылына бүгүнкү күндө 30 жолу суу өтсө, эгерде ушул долбоорду курсак, 25 жолу суу өчүп кыскарат. 5 жол гана, 5-6 жол гана өчүп калышы мүмкүн. Бул когда Папандан кечекине келгенде. Аны чечиш үчүн биз бир гана жолду көрүп атабыз, фильтр коюу маселесин. Ош шаарында таза суу маселеси 10-15 жылдан бери курч бойдон турат. Мурдагы бийлик тарабынан буга чейин маселени чечүү үчүн 2 долбоор ишке ашырылган. Ал үчүн жергиликтүү казынадан Азия өнүктүрүү банкы тарабынан миллиондогон каражат бөлүнгөн. Бирок бул 2 долбоор тең майнапсыз болуп, маселе чечилбей калган. Бул 2 проектке чейин биз заказчта болгон эмеспиз, тендерде өткөргөн эмес, акча да бөлүп бизге белгилеген эмес. Мен эми элге түшүндүрүп айтып коеюн. Биринчи проектте бизге окшогон мисалы водоканал, управление капитальной станции, образование эмес. Капитальный строительство акча бөлүнгөн, алар тендер өткөргөн, куруу башталган, бирок 20 миллиондон ашыгыраак акча бүткөндөн ал иштебей калган. Экинчи проектте дагы Абер тараптан ушундай куруу иштери башталган. Бирок биз ошол мисалы мен ошол эмелерге катышканда айткам. Бул жерде ушундай биринчи курулган, экинчиси дагы азыр иштебей калышы мүмкүн деп. Бирок биринчи проекттин айырмасы экинчи проектте булар жердин астынан таза суу таап шаарга беребиз деген. Бир 800 литр суу табабыз деп. Мен суроо бергенде айттым, бул 800 чыкпайса строительство бүткөндөн кийин 1,08 эмес, 1000 куб литрге чыгат деп чыгарды. Ошентип башташты, бирок эми максатына жеткен жок ал проект. 200 литр суу чыгып калды. Ал эми Ош шаарынын учурдагы мэри Алмаз Мамбетов элди сабырдуулукка чакырып, бир жылда таза суу маселеси 80% чечилет деген убадасын берүүдө. Учурда кайрадан долбоор иштелип чыгып, бул үчүн жалпысынан 13 миллион сом каражат бөлүнүп жатканы маалымдалды. Жумуш иштери башталса, как раз ушу кыш убакта ошол сооружениени кыш убакта салыш керек да, суу аз убакта. Анан эми бул проект болжол менен где-то бир жылда салынат. 1 жылда бул салынып бүтөт аягына чейин. Ошол эми бул деле оңой эмес. 2000 трубадан почти 2,5 километр тартыш керек. Ошол трубаны. Бул трубаны эмне үчүн биз ошо тартып атабыз? Баягы Акбурага жанагы лай суу куюлуп атпайбы? Ошол куюлуп атканда ошол суу биздин суубузду булгап атат да. Эми бул жерден ошол куюлуп аткан жерлерге бир 2-3 жер бар. Ошол жерлерге уже труба менен суу ар жактан таза келет да. Уже канча кир коюлса дагы бул трубанын ичиндеги суу бул таза суу. Ошо менен анан бул баягы водоканалдын жанагы иштеп чыгуу резервуарларга ошондой жол менен жеткиребиз да.
Маселе чечилмейинче Кыргызстандын экинчи борбору аталган Ошто суу жаан жааса дагы токтошу мүмкүн. Шаар тургундары алдын ала суу камдап албаса 300 000 абонент суусуз калышы ыктымал. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош шаары.